Көмүрдүн баасын жөнгө салуу боюнча чара көрүлөт. Кыргыз көмүр мамлекеттик ишканасы билдиргендей, бааны жөнгө салуу боюнча министрлер кабинети да кырдалга жараша өзүнүн иш аракетин жасап жатат. Мурунку жылдарда да ушундай кырдал түзүлүп, көмүр дефицит товарга айланып, өкмөттүн экинчи базардагы көмүр баасын жөнгө салуу боюнча монополияга каршы агенттикке тапшырма берген атайын токтому чыккан. Бүгүнкү күндө да ошондой иш чаралары жүргүзүлөт. Кара кеченин өзүндө көмүрдүн бир тоннасы 1330 сом деп баалануда, ал эми ташылып келген көмүрдүн тоннасы 5000 сомдун айланасында сатылып жатат. Бул өткөн жылга салыштырганда 1400 сомго чейин кымбат.